Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатуху, жердештер, акелер, үкөлөр. Мына бүгүн баягы көптөн бери ниет кылып, ушу Асан агайыбызга матрасына чехол тиктиребиз деп тыйын чогулттук эле. Ошонун убакыт сааты бүгүн чыкты. Буга чейин уже чогултканыбыз көп болуп калган, нары бери болуп атып, убакыт саат эми чыкты да. Азыр буюрса агайга берип атам. Общий сумма 46 520 сом болду. Мынакей, агай, бердик. Рахмат, жигиттер, силерге дагы. Мына, кудай кааласа, буюрса, мына бүгүн, Чыңгыз айткандай, бүгүн жол немеге чыктык, убакыт саат келди, эми азыр кетип баратабыз. Чоң рахмат. Ошо таш көмүрлүк балдарга Алла ыраазы болсун. Ошо акча чогултуп, Асан агайдын бир сөзүн эки кылбай, ошо кетип атабыз. Президент алып келгени. Ошо дуба кылып койгула бизге. Аман эсен силер дагы ийгиликтүү барып, жакшы келе, агай. Колдон келишинче биздин жардам ушул. Сизге, агай, чоң рахмат, бизди тарбиялап чоң атканыңызга. Урматтуу, сизге рахмат, колуңуздан келишинче жардам берип атканга. Мындан дагы, кудай кааласа, колдон келишинче жардам берүүгө аракет кылабыз, иншалла. Кудай кааласа, ынтымак Рахмат. ынтымактуу болсо, иштер бүтө берет. Мына сага да чоң рахмат, ушунча келип, Россиядан келип, мына өзүңдүн жериңде таш көмүрдүн элинин жаштарын ынтымакка чакырганыңа. Сага да Алла ыраазы болсун, ушундайларды уюштуруп. Ошо ден соолук болду, агай, сизге дагы. Агай. Рахмат силерге дагы. Жакшы. Барып келелик, э. Чыгыс, дуба кылып.